Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чобондоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокаттын Кызыл Аскер айылында турабыз. Кеңеш айылдык аймагынын Кеңештен бир күчтүү өспүрүм сатылат экен Алмаздан. Кандай өспүрүм болду, мына маалыматына чогуу күбө болобуз. Алмазды сүдүрөп кетем деген өспүрүм кандай өспүрүм болду, породасы кандай деги эле болгон маалыматты сиздерге жеткирип өтөбүз. Алмаз, ассалому алейкум! Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшы, Алмаз. Ооба. Өспүрүмдүн өртү келип калыптыр, э? Ооба, ака, өспүрүмдүн жакшысы келди. Кара туяк, кара жал. Кара жал. Кашкалары да өзүнө жарашкан, камыш кулак жаныбар. Төрт мүчөсү төк келишкен. Эми токтотчу, ушундай жаныбар өрт окшойт. Ооба, ака. Өспүрүм деп калдык, эми мунун жашынан баштайлычы. Ака, мына жашына биринчи эле мына. Тишинен баштайлычы. Мына. 1,5 жаш, ака. 1,5 жаш. Ооба. Полторашка. Полторашка. Эми бул эми быйыл бирге эми чыгып, бирден өтүп атыптыр Бирден да. өттү эми, ака. Мына чекете этип бунун тиштерин дагы ачып койгун, бунун тиштери кандай экенин мындай көрүп коелу. Мына болду, тишке баягында түшүнүп эме кылгандар көрө Ооба, берет да. Тишке түшүнгөндөр өздөрү көрө берет. Кайсы бир тартпаңыз. Өтө сынды бериптир тайга, картинка экен жаныбар. Мына чаткаяк алды, аркасыны байкаңыздар. Бул сүдүрөйүн дейт го, Алмаз, только эле. Ошо жүгүрөм дейт да. Сүдүрөп кетем дейт го сени. Я машалла. Токтотчу, мындай көкүрөктөрүнү, баш кабагына тартайлычы. Башы дагы жаман чоң, какпаш нерсе экен, э? Калласы ham өзүнө жараша. Көкүрөктөрү дагы кең экен, казыктары таза, туяктары. Казыктары таза, ака, эч кандай ишик пишик жок. Ишик эмелери жок туяктарында. Ден соолугу баардыгы жакшы. Бою канча чыгат? Ака, боюн азыр өлчөдүк. 1,63 чыкты. 63. Ооба. 1,60 плюс бою. Бул дагы кыйла өсөт да эми. Эми, ака, бул өсөт да дагы. 4 жашка чейин өссүн, э? Чоңоет дагы эми. 2 жыл чоңойсо эми бир. Породасы кандай болду эми мунун? Ака, породасы бунун ушу Россиядан келген булчу. Россиядан келген. Ооба. Россиянын каеринен келди дедиң? Бул Кемероводон келген. Кемероводон келди. Бул өзү бир акамдын энчи тай эле булчу. Келлелери жайында экен, э? Ооба. Акча керек деген үчүн алып эме кылдык. Сатпайм деп атты эле бунучу. Сатылбай турган беле? Ооба. Наракка кичине бастырчы. Мына чаткаяктарын, аркаларын дагы көрүңүздөр өспүрүмдүн. Кайтара бер, секин кайтарчы, мындай басыгыны байкайлы. Мына көрүп турасыздар, туугандар. Кличка койдуң, койбодуңбу эми буга? Ака, кличканы мен ушу чемпион деп кличка койдум. Чемпион деп койдуң. Ооба. Боюн айттык. Жебичи кандай эми? Ака, жебичиси эми сыртынан эле чыгып турат го. Териде турат. Ооба. Буйрукту да тик көтөрүп жүрөт экен жаныбар, э? Баягыдай эч эмеси жок. Тик көтөрүп жүрөт. Мынакей, көрүп турасыздар. Чемпион деп койдуң. Чемпионду мындай эми бастырып эме кылдың эми, кичине мындай жүгүртүп жүгүртүп койчу. Курч нерсе окшойт өзү, э? Мынакей. Көрүп турасыздар, туугандар, жакшы курч өспүрүм издегендер, күчтүүсүн издегендер, күчтүүсүн издегендерге чыгып атат. Кайсы ким ал энчи кылса дагы эч күйбөйт. Кай өзү айтып эле турат го. Териде турат, бүтүн Териде. мүчөдө, сынында деген. Баарында кеп жок. Эми бунун баасын айтчы, Алмаз, баасын канча коесуң? Эми баасына мен жөндү эле айтам, ака. Мындай тайларды эми көрүп атабыз. 3800. 3800 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а буюрса. Эми номерлериңи айтып өтсөң, 72 менен. +996 772 менен 77 13 93. 77 13 93 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.